Чегарадагы кырдаал сөзсүз эле чыр чатак чыккан учурда көтөрүлүшү керекпи? Акыркы маалыматтарды билүү үчүн парламент тиешелүү органдарды чакырды. Бирок өкмөттүн парламенттеги өкүлүнүн орун басары Алмазбек Абытов кыргыз-тажик чегарасындагы кырдаалды жабык кароону сунуш кылды. Жыйындан массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү чыгарылды. Аксайтамдык айланма жолдун курулушунан Баткен районунун Аксай айылы менен Тажикстандын Мехнатабад айылынын тургундары ортосунда чыр чыккандыгы бул бир эле мисал. Депутат Карамат Орозованын баамында жабык жыйында чегара маселесине олуттуу мамиле жасай албаган кыргыз өкмөтү кайрадан сынга кабылды. Тажикстандын ошол өкүлү 17-18 жылдан бери алмаштырбайт, бизде өкүл жыл сайын алмаштырат. Ошону менен катар ошол эми мени чечим кабыл алган жерде бизде жыл сайын алмаштырганда аны изөт кыйын болуп атат да. Ошону менен катар ошо сүйлөшүүлөргө барганда дагы ошо тең ата сүйлөшүш керек да. А бизде ошол иши жүргүзгөн адамда андай укугу деле жок да. Эл өкүлү Табылды Тилаев абал курчуп кеткендиктен коңшу мамлекет чегарадан 100-200 да өткөрбөй коюшкандыгын белгилейт. Айтымында аткаруу бийлиги жаңы кодекстер менен алышып жатып, мамлекеттин коопсуздугун унутуп койгон. Тажик мамлекетинин өкмөт башчысы менен бул маселени чечүүнүн жолдорун ойлоп сүйлөш керек да. Андан кийин баягы мамлекет башчыларга ушул чечүү тартибин көрсөтүп берсе, мен ойлойм, чечилмек да бул маселе. Ошо чек ара статусун алган айылдардын пенсиясын 2 эсе, пособиясын, айлык маянаны чечмейинче, мен ойлойм, жумуш орунун чечпегенден кийин хотя бы ушундай социалдык маселелерин чечип бериш керек да. Ошондо биз зым тарта албасак же бир дубал тарта албасак ал жерге ошондой баягы ушул маселелерди чечип берсек, мен ойлойм, биздин элдерибиз ошол жерге барып көчүп барып жашамак да. Жабык жыйында эмне маселе көтөрүлдү? Маселени чечүүнүн жолу кандай? Парламентарийлерден деле жыйынтыкты жооп уга албадык. Исхак Масалиевдин пикиринде 1986 жылдан бери эле эки тарап суу, жер талаш көйгөйүнө тушугуп келет. Чек ара такталмайын чейленишкен маселе чечилиши мүмкүн эмес. Канча жылдан бери чечилип атат, чыр болуп атпайбы? Мисалы үчүн бир да саясатчы өз мойнуна калгысы келбейт да. Мен эгерде ушул жерде бүгүн өткөрүп берсем, эртең неберге чейин мени каргайт деп коркушат да. Ал жерде жанагы айылдар кээ бир учурда бири бирине кирип кеткен да. Ошондуктан чечиш керек баарыбир. Башка жол жок. Ал эми ат чыкканды же ат салышканды эл тур күрөшөбүз деген болбогон нерсе да бул. Бул сок чөлкөмү бул Кыргызстандын ичинде турган анклав. Сыртка чыга албайт. Биз аркылуу чыга алат. Биз жактан суу агып келет. Суу талашы дагы, отун талашы дагы, кышындагы отун талашы чыгат, жазында жанагы суу талашы чыгат. Демек бул келишимде суу маселеси да көтөрүлөт. Бизге жетишинче суу бересиңер деген, ошондо биз жолдашабыз деген. Мындай маселе, мындай талап мурунда болгон. Саясаттануучу Турат Акимовдун пикиринде аталган көйгөй жергиликтүүлөрдүн мүшкүлүнө айланды. Кыргызстан, Казакстан жана Кытай менен болгон чек ара сызыктарын аныктап алган менен Тажикстан жана Өзбекстан менен чек араларынын көп бөлүгүн тактай элек. Ошон үчүн бүгүн Сооронбай Жээнбеков региондорду өнүктүрүү деген жылына караганда ушул маселеге өтө чоң кунт коюш керек. Анткени буга көңүл бурбаса, бул ар дайым ушундай өлүм житим менен, чыр чатак менен, саясий кырсык менен аралашып калат да. Эксперттердин айтымында мындай чыр чатактар элди көчүп кетүүгө мажбур кылууда. Андыктан бийлик чек арага маани берип, делимитация, демаркация процессин аягына чыгарып, Баткендеги социалдык абалды оңдошу керек. Алтынбек Бектуров, Алымбек Бектурганов, 7-канал, Бишкек.